Социалдык тармактарда Сапар Исаковдун кайрылуусу тарады. Ал үй бүлөсүнүн коопсуздугун ойлоп, убактылуу чет өлкөгө чыгып кетүүгө аргасыз болгонун жазган. Мурдагы бийлик саясий куугунтук кылып, далили жок камаган деп актанып, күнөөсү жок экенин айтат. Ошол убактагы чыныгы коррупционерлер ЖЭБге байланыштуу күнөөлүүлөр ачыкка чыгышы керек деп эсептейт. Бирок социалдык тармактын колдонуучулары Исаковдун кыңыр ишин мамлекетке келтирген зыянын унута элек экенин айтышат. Акчаны кайтар Сапар. Девичкенин туура да жөн эле 200 үйлөнбөчү. Вот это набор инструментов, как таковой. Таких наборов два комплекта. Бишкек жылуулук борборунда кредиттин эсебинен алынган 600 долларлык аттиштер, 14 000 долларлык видеокамералар элдин ээсин оодарып, кыжырын келтирген. ЖЭБти модернизациялоого алынган 386 миллион доллардык кредит максатсыз пайдаланып, мамлекетке 111 миллион доллардан ашык зыян келтирилген. Сот мурдагы өкмөт башчыны коррупция беренеси менен күнөөлүү деп тапкан. Исакова Сапар Жумакадарович наказание виде 18 лет лишения свободы. Эл оозун жыйып таңкалып бүткөнчө Сапар Исаков улуттук тарых музейин реконструкциялоодо коррупциялык иштерди жасап, бюджеттен бөлүнгөн каражатты мыйзамсыз пайдаланганын улуттук коопсуздук кызматы маалымдаган. Музейге алынган жабдыктар 4-5 эсе кымбат эсептелип, жалаң еврога сатып алынган. Чындыкка коошпогон баалар менен оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп, мамлекетке 118 миллион сомдон ашык зыян келтирилген. Экспозициянын курулушу 1 миллион 339 мың 887 евро. Экспозициялык жабдык витрина 2 миллион 854 мың 285 мың евро. Шам чырак көргөзмө залдар үчүн шинопроводтор 552 мың 910 евро. Мультимедиалык жабдыктар 497 мың 310 евро. Реставрациялык жабдык 238 мың 938 евро. Фойе үчүн эмерек жана музей дүкөнү 271 мың 968 евро. Гардероб үчүн эмерек 142 560 евро. Жыйындар залы, кинозал 132 516 евро. Дизайнердик консультация кызматы 394 200 евро. 17 000 евролук аттардын макетине эл таң калып бүтө албай калды. Бир дана кофе кайнатуучу жабдуу 147 413 сомго алынган. Музейдеги Барсбек деп аталган жыгач мамылардын 58 данасынын ар бири 600 долларга алынган. Жөнөкөй эле жыгач айылда аны уй кой кирбесин деп короо курчайт. Ар бирин 600 доллар деп бир жылкынын баасын көрсөтүптүр. Бул бюджеттен сиздин биздин чөнтөгүбүздөн коротулган каражат деп мындай асман чапчыган баага элдин кыжыры кайнаган. Мындай шалаакылыктан улам улуттук тарых музейи 5 жыл бою эшигин жаап иштебей коюп туруп калды. Үстүбүздөгү жылдын ноябр айынан тарта музей салтанаттуу түрдө ачылып, жарандар музейди көрүүгө мүмкүнчүлүк жаралды. Жаңы ачылган музейде ар бир жабдуунун эмеректин баасы илинип турганын көрүүгө болот. Баасын билип кой, эң туура кылыпсыңар да. 17730. Тарых койдон калат да, тарых болуп калат. Мен күнөөлүү эмесмин деп кайрылуу жасаган Сапар Исаков азыр эл аралык издөөдө жүрөт.